Данияра дегенде Унчукпай жаман көргөнсүп түктүйө калды. Согуш дейсиңби? Деди ал жай гана эмнегедир үнүн басаңдата түнөрүп. Согуштун түрү курусун, сендер аны билбейли койгула. Данияр бери жакта жаткан катуу котук урайдан чоң тутам алып, отту көсөп, тез-тез үйлөп күйгүздү да, эч ким бизди карабай, көнүмүш боюнча колдорун тапка кактап, желпилдеп күйгөн жалында көзүн сүзүлтө тиктеп Унчукпады. Ал эмне үчүн ушинткенин ким билсин, бирок анын ушул эле айткан сөзүнөн согуш деген жомок катар эрмектеп сүйлөй турган кеп эмес, ал адамдын жүрөгүнө терең батып, айтууга өтө кыйын, оор экени сезилди. Уялганымдан жер карап калдым. Экинчи согуш жөнүндө Даниярдан эчтеке сураган жокмун, балдар дагы тийишип тең аталашканын койду. Айтматовду окуйм.